Kızmattık avalından kıyanattık menin paydalanu, işini birgen mülktü özünü ıgarıp aluu, jana mıyzamsız sıylık aluu, para talap kılu sıyaktuu korrupsiyalık beринелер коомчулукка тааныш. Анткени бул жагдайлар боюнча шуулданган кызматкерлер көп. Бул дүйнөлүк абройлуу уюмдар ушул маселе боюнча атайын изилдөөлөр жүргүзгөндөн кийин алардыкын бир топ чындыкка жакындыгы бар. Мурда мисалы коррупциянын деңгээли мынчалык эмес эле, мамлекеттик масштабта боло элек эле да. Мисалы тигилче бул кызматка коюу, башка бир жумуштар үчүн пара талап кылынса, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына өткөн жылдан бери чоң мамлекеттик долбоорлор уже коррупциялык схемалар менен ишке ашып атыптыр да, мына ТЭС, мына альтернативалуу жол, тарых музейи, датка кемин деп тагы көптөгөн халык билбеген дагы көптөгөн көйгөйлөр бар. Бул арада Кыргызстанда коррупциялык системанын тамыр жайганын дүйнөлүк изилдөө көрсөтүп берди. Анда Кыргызстан коррупциялашкан өлкөлөрдүн сап башына тизилди. Мында улам коомчулук өлкөдө бул жаатта күрөш эрсиз кадамдары себептешет. Жана ууну качты деп артынан уурулар кубарылгандай эле ошондой эле болуп атат да. Баягы эле коррупционерлер да биз эми жашырганда эмне прокуратурасы деле коррупцияга малынган, сот деле малынган, сот соттосо ошол коррупционер, сот кайра эле эмени соттосо кармалган кичинекей уруулардычы. Эми бул деген эч коррупцияга каршы күрөш эмес да. Коррупция менен күрөшүүдө кылмыш иши козголуп, сурак берилип жатат деген тергөөчүлөрдүн маалыматы аягына чыкпай жатканына мисал келтирилет. Анткени учурда күрөштүн жыйынтыгы жок. Кандайдыр бир көз каранды божомол менен эптеп-септеп бир күндө тергеп, анан эптеп сотко жеткирет. Сотко жеткенде да сотто дагы көп далилдердин жетишсиздигинен алар актап атат. Алардын дагы үй камагына акташына көбүнчө шартты тергөөчү тарабынан түзүлүп берип атат. Тамыры калыңдаган системаны жок кылуу бир гана кишинин колунан келбеси дагы эскертилет. Күрөш ачып каршылыкка багыт алганы менен карышкырга кой кайтарткан сыяктуу жагдай жаралып жатат дешет. Мамлекеттик кызматка, кызмат орундарына пара алуу менен акча алуу менен дайындалып атышат да. Анан ал жерге барган адам сөзсүз ошол акчасын 10 эселеп, 100 эселеп көбөйтүш керек кайра. Себеби гарантия жок. Эртең бийлик алмашса, алар кайрадан кетип каламбы деп. Карапайым калкка силердин күрөшкөнүңөрдүн эч кандай немеси жок. Кажети жок. Алар өмүр бою коррупциянын торунда, коррупциянын жолунда. Төрөлгөндө врачка 5000 сом берет, өлгөндө молдого жаназага акча берет. Төрөлгөндөн өлгөнгө чейин ал байкуш коррупциянын жемкорлуктун жеми болот. Учурдагы күрөш коомчулукту үмүттөндүргөнү менен коррупционерлерге карата чыкчу соттун чечиминен чочулап турушат. Анткени акталып кеткен жагдайларга таң калтырбайт деген таризде. Аягына чыгап чыкпай ого да эл көзүбүз жетпей турат. Себеби бир айыл өкмөттүн тагдырын чече албаган аяк кайерден анан кийин коррупциянын аягына чыгат. Кээ бир немелерин көрүптүр, ыраазыян болосуң, кээ биринен нааразыян болобуз. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы коррупцияга каршы күрөшүүдө 2 миллион сомду атайын эсепке которгон. Эске сала кетсек, атайын эсеп ачуу боюнча буйрукка президент 16 майда кол койгон болчу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ош шаары.